Телекөрүүчүлөр, салам, Кыргызстан! Түнкү шоу программасында сырт аба ырайы 48 градус болуп жатканда Ысык Көлдү эстеп жаткан Нурлан Насип жана кыргыз рэпке көбүнчө көпчүлүк салам кошкон Бегиш аттуу мырзаларга кол чабуулар. Ал эми кол чабыңыздар менен жана ыраазычылыгыбыз менен, Бегиш, сизге ыраазычылык билдиребиз. Көп көп келип туруңуз, сизди узатмакчыбыз. Кол чабуулар. Анда эмесе Нурлан, салам, Кыргызстандын кадырлуу коногу болуп келдиңиз. Эң алгач ассалому алейкум деп туруп, эки четиндеги турган айымдар жөн эле турган эмес, сиз үчүн жай жана эс алуу боюнча көптөгөн суроолор даярдап, кызыктуу маекке аттанып жаткан кезибиз. Бегиш, салам, Кыргызстан түнкү шоу программасынын коногу болуп ырдап кеткен соң, Нурлан Насип менен маегибизди башталмакчыбыз. Нурлан, келиңиз, төргө өтүңүз. Кадырлуу телекөрүүчүлөр, жай 48 градус аба ырайы ысып аткан кезде көпчүлүк меймандар, көпчүлүк адамдар, деги эле инсандар эс алууну ойлойт, көлдү ойлойт, сууну ойлойт. Ал эми чыгармачылык адамы, ырчы дүйнөсүндөгү инсандар кандай убакытын өткөзө турган бүгүн ушул маектен белгилүү болмокчу. Бүгүнкү берүүбүздүн темасы жай. Нурлан, эң кызыктуу темабызга келдиң, ошону менен чын куттуктап өтөбүз биздин кесиптештер менен чогуу. Кош келипсиз. Мынакей, биздин Кыргызстанда бейишке теңеп келет. Биздин төрт мезгил тең өзүнө татыктуу мезгилдер өтөт, жай жайдай дегендей. Ушу төрт мезгилдин кайсы мезгили сизге эң жакканы? Мага төрт мезгил бирдей жагат, анткени ар бир мезгилдин өзүнүн сулуулугу жагат да. Жайда, мисалы үчүн, көл, Ысык Көл, биздин ушул эмелер эске элинет да. Мисалы үчүн, кышта мындай эртең менен турсаң, кар жааганда бир башкача мындай сезимдер жаралат го. Ошондуктан мен чыгармачылык адам болгондуктанбы, мага бирөөсүн тандай албайм, албетте, бирок төртөө бирдей жагат мага үчүн. Төртөө бирдей жагат. А мынакей, чыгармачылык адам болгондон кийин, биздин оон чыгарган, сиз оончу дагысыз, жаш оончу. Көбүнчө мынакей көлдө, мынакей катамарандын үстүндөбү же болбосо теплоходдун үстүндө кетип баратканда ушундай оон пайда болобу же болбосо кышында үйдө суукта уктап атканда же жазында жаан жаап атканда же күзүндө, кайсы мезгилде көбүрөөк ырыңыз пайда болот? Биз эми чыгармачылык адам болгондон кийин баягы биз жамгыр жааса, мисалы үчүн, жалбырактын үстүндө бир тамчы суу турса деле, бизге мындай башкача көрүнүшү мүмкүн да. Эми чыгармачылык адамдар жакшы түшүнөт болуш керек бул нерсени. Анан кийин ошолордон деле таасирленип оон жазышыбыз мүмкүн. Мисалы үчүн, жай көл жээгинде абдан балдар ойноп, кыздар ойноп, баягы көлдө жыргап жүргөндөр көрсөң, мындай көл жөнүндө. Былтыр мен эме болуп келгем, Ысык Көл жөнүндө сөзсүз түрдө эмди жылы ыр жазам деп. Сиз жайында көбүнчө кайсыл жерге, кайсыл жака көбүнчө гастролго чыгасыз? Көлгө. Албетте, Назир жекем жакшы билет, көлгө көп барабыз. Көлдөн башка жака барса болбой калат болуш керек. Страус мине аласызбы? Мине алам. Велосипедчи, катамаранчы? Нурлан, негизи бош убактарыңыздарда, деги эле ушул учурда эмне менен алексиз? Могул ысыкта эмне менен сактанып атасыз? Азыр ысыкта мынакей орозо кармадык быйыл ошол. Орозоңуз кабыл болсун. Рахмат. Анан кийин ошон үчүн көпчүлүк, өзүң баягы көп эшикте жүргөндө ысыкта кыйналып калат экенсиң орозондо. Ошон үчүн көп кыйнабайын деп, бир аз жеңилирээк жумуштар болсо чыгып, азырынча үйдө эле ушул. Эми мындан кийинки пландарыңыз жөнүндө айтып бербейсизби? Эмне кылайын деп атасыз, кандай пландар бар алдыда? Алдыда пландар көп. Буюрса, ушул Ысык Көл деген чыгармабызга, ушу Ысык Көлгө аттанып атабыз. Буюрса, жаңы клип тартып келели деп. Ушул кереметтүү Ысык Көлүбүздү биз даңктабасак, башка ким даңктамак эле? Ошондуктан жакшы клип тартып келели деп, буюрса, аттанып атабыз. Клип дегениңизде бир окуя эсиме түшүп кетти. Сиз Ысык Көлгө барып клип тартып бүткөндө камераңыз Ысык Көлгө түшүп кеткенби? Бир эмес, экөө түшүп кеткен. Былтыр. Ошону карыз болуп кутулдуңарбы? Ошону менен биз аябай укканда бир күлкүлүү окуя болгон да, айтып берсеңиз. Мен негизи ушу көлдө эмем бар окшойт, ушу камера тартып атканда же толкунданып кетеби же образга көп кирип кетишеби, былтыр ушинтип атып бир камерабыз түшүп кеткен сууга, өзү кошо түшүп кетип, таппай алганбыз да. Ким, оператор да? Нурсултан Кубатов деген биздин инибиз болот. Ошол баягы катамарандын үстүндө ал, биз берки катамаранды ырдап атып, анан кийин ушу жакындап калганда үстүнө чыгып кырын басып алыптыр да, анан кийин оодарылып түшүп кеткен да. Ал кымбат камера. Өзү чыккан. Анан кийин улам ар кимибиз кирип ошо, анткени баягы катамаран улам толкун болгон сайын жыла берет экен да. А түшүп кеткен жери биз башка жакта эле издеп жүрөбүз, ошону таппай алганбыз. Нурлан мырза, айтсаңыз, жеке жашооңузга биздин азыркы телекөрүүчүлөр, өзгөчө сулуу сулуу кыргыздын кыздары кызыктуу болуп атса керек. Сиз жөнүндө көп эле жазышат, бирок бүгүн бизде конокто отурасыз. Бир дагы ушул убакыттан пайдаланып, сиздин көптөгөн поклонницаларыңызга айтып койсоңуз, жеке жашооңузда биз бир мындай бир аз ушак угуп калганбыз да, жакында үйлөнөт экен деп, ошол чынбы? Мен ушул жерден эми айтып берейин, сиздерге мындай кенен чоң баарыңыздар угуп туруңуздар, жакын келип. И эл журт Нурлан Насип өзүнүн жашоосу жөнүндө айтып берет экен, жакыныраак келип уккула эми, айтып бере кой. Буюрса деп койсун, мен азыр бойдокмун, чынында жүрөгүмдүн ээси табыла элек. Буюрса, издөөдөмүн десем болот. Быйыл мына 25ке чыгам, кудай кааласа. Баягы чоңоюп калгандан кийин ушул жөнүндө көбүрөөк издене баштайт экенсиң. Өзгөчө чыгармачылык адамга дагы бир жакшы, түшүнүктүү, жакшы жубай алыш керек. Ошондой жубай издеп атам, кыздар деп койсун. Кыздардын кулагына күмүш сырга издеп аткан убагы экен. Ооба, буюрса, жакшы кыз табылып калса, сөзсүз түрдө эмнеге. Эми кандай кыз деп, эми мындай? Эми баягы жакшы деп өзүбүздү эркектер билбей эле укмуш кыздарды айта беребиз да. Анан кийин эми баягы эң негизгиси жүрөгүндө ыйманы бар, менин чыгармачылыгымды сыйлаган. Өзү да. Өзүн сыйлаган. Өзү да ырдаган. Жок, өзү ырдабайт деле койсо болот. Ушул бир жакшы кыз издеп жүрөм дегенге бир жакшы мисал айтып кетейин. Бир абышка 70ке чыкканча үйлөнбөптүр да. Анан кийин бирөөлөр сураптыр: «Ай, үйлөнбөйсүңбү, 70ке чыктың, ай, бул жашоодо үйлөнүп өтпөйсүңбү, жок?» деген десе, «Мен аябай бир мындай жакшы, бир идеальный кыз таппай жүрөм», — дейт экен да. Анан «Ушунча жашка келгичебиз?» «Ооба», — десе, «А эмнеге кыздар жок болсо, алар да бир нормальный эркек издеп жүрүптүр», — деп коет. Нурлан, сенин огородуңа болгон чоң таш деп койсо болот. Ошол. Ого, мен мындайраак жылып отуруп, тынчка отуруп алып, күйөөгө тийбей калбайбы. Кантип эле жүрөгүңүздүн эси жок, ушуну бир кантип жок болсун? Ал жүрөк байкуш эмне болду анда? Эми жүрөктөр же временный эле айтпай атасызбы? Временный болуп кете берет экен да. Бирок мындай, кандай десем, мындай келечекке болбой калып атат да. Нурлан, дагы бир суроо берели. Келечекке макул, пока жүрөгүңүз бош экен. Өзүңүздүн келбетиңизде эмнеңиз жагат, эмнеңиз жакпайт? Өзүмдүнбү? Келбетим, арыктыгым жакпайт. Тишим жакпайт койсо. Каршы тиши жүгөрүдөй соксон. Тишим өзүмө жагат, антип жамандабагыла. Тамаша. Жок, анткени бул сөздү мен азыр эми мен күйөрмандарым деле кошулат болуш керек, тишим көпчүлүк күйөрмандарыма да жагат. Оригиналдуу, эч кимде жок мындай тиштер, э? Өзү тиши ачык тиштер мындай эмеде бар экен го. Сен эмнеге азыр Нурлан келгенде андай сүйлөп калдың? Эмнеге? Сен өткөндө эле айтып атпадың беле, Нурланга зубочистканын кереги жок деп? Жок, билем, вилка менен эле тазалап коет. Негизи эле ушул тиш боюнча, келбет боюнча сага көп эле сындар айтылса керек. Интернетте өзүң деле байкап калсаң керек, кээ бир инстаграм баракчаларда жана сен эки тишиңдин ортосуна Ван Дамды. Сеникинен. Ал чересчур болуп кетет. Жок, ошону сүйлөшөйүн деп жүргөнсүз. Мен жок, жолуга албай жүрдүм беле? Ооба, жолуга албай, унутуп калып. Ошону Санжар кылган. Жок, биз Санжар. Сын пикирге негизи көз карашың кандай? Эми баягы тамашага жакшы эле көз караштамын. Биздин азыр темабыз жай болуп атканда, мынакей азыр Ысык Көлгө сапар алып атам дедиң. Ысык Көлдүк туугандар сени кучак жайып тосуп алат болуш керек. Мүмкүн, быйыл жайында өзүңдүн жүрөгүңдүн ээсин табам деген аракетиң барбы? Балким, кыздарга айтып коеюн, мен көлгө баратам деп коеюн. Жок, ушул көлгө баратканда ким менен баратасың? Көлгө киргенде эле баарыңар жолдун боюнда тизилип туруп алсаңар. Сен көлдүк аккуудай кыздарыбыз сени тосуп алса, сенин жаныңда бирөө барбайбы, ай, качып тургула деп? Кач, кач деп. Жок, жалгыз барасың, досторуң менен? Досторум менен барам, буюрса. Ата эне менен. Быйыл ата энемди дагы алып барайын деген, жакшы үй бүлөмдү. Бизди алып баргычы. Ысык Көлдү көрө элек, баягы айыл жергесинде жашаган эжекелерим бар, ошолор да көрө элек бар экен. Ошол баардыгын үй бүлөсү менен барып эс алып келели деген дагы пландар болуп атат. Эми алар менен барбасам, досторум менен барам, буюрса, ошол. Адаттагыдай эле биздин ар бир коногубузга берилип жүргөн суроо бул: Кыргызстан бул сен үчүн эмне? Кыргызстан мен үчүн, Кыргызстан бул менин мекеним, менин жүрөгүм десем болот. Анткени биз кайсыл жака чыксам дагы, мен ар дайым жүрөгүм Кыргызстан деп эме болуп турат. Мисалы үчүн, көп жака барсам, эмне, биздин Кыргызстан мындай эмес деген, мындай башкача сезимдер болуп турат да. Ошондуктан мен Кыргызстан Кандай эмес? жүрөгүм деп айтсам болот да Кыргызстан. Албетте эле, эң сонун болду. Бул салтка айланган суроо, менде дагы ушундай эле салтка айланган суроо, ар бир конокко сурайбыз: атомдун жанында канча электрон бар? Тамаша. Келиңиз, эми Сүрөткө биз түшөбүз. Сүрөткө түшөбүз. Нурлан мырза, келип коюңуз. Сиз Бул эмнеге жака батасыз? карайынбы? Билем. Батамы? Экөөбүз Билесиз го. Келиңиз, анан мен Бир мындай отурайын. машинада. Гүлжайнага жаккан тишиңизди көргөзүп. Мынаны кетейин. Бир, эки. Эме, Нурлан, башыңы алчы. Бир, эки, үч. Эң сонун болду. Анда эмесе, сүйүктүү телекөрүүчүлөр, Нурлан Насип бизде конокто. Кызыктуу маектен соң баарыбызга эле белгилүү кызыктуу оюн даярдаш биз үчүн шарт. Келиңиз, шарттарды сахнадан түшүндүрүп берейин. Бизге Нурлан мырза. Шартка байланыштуу ушу Нурланга да татынакай оюн даярдаганбыз. Анда кеттик. Нурлан Насип, сага оюн, өзгөчө бир оюн даярдалды. Нурлан мырза, негизи ойлоно турганда, эмне кылсак болот? Нурлан жаш, Нурланда күч көп, Нурлан азыр кандай оор оюн кылсак деле эч деле оордук жаратпайт деп ойлонуп отуруп, ушуну кылдык. Азыр биздин билишибиз боюнча, сиз оончу дагы, ырчы дагы, кээде бийчи, кээде мыкты Спортсмен. Спортсмен, каратист экенсиз. Канчалык деңгээлде физический күч болгонун текшеребиз азыр. Бул линияны көрдүңүз, э? Элестетиңиз, бул тарапта жакшынакай ГАИ кызматкери Гүлжайна Атаканова прапорщик болот же лейтенант болот. Сиз азыр бул колду, кулакты кармаңыз. Сол Ар жак. Оң кулакты. А, мындай. Бул колду мындай салып алыңыз. Түз кылыңыз. Мындай кылып. До конца салыңыз, мындай кылып. Эми ылдый кылып, тетиги полго тийгизиңиз колду. Колду тийгизесиз дагы. Түзүрөөк, мындай түз турасыз, ушуну айландырасыз. Анан мен азыр сизди айландырам. Алдыраак турабыз, Нурлан, Азыр алдыраак туруп туруп турсаңыз алабыз болот. кичине. Айланасыз, кечке айланасыз, айланасыз. Мен стоп дегенден кийин бул линияны карап туруп түп түз басасыз. Түп түз. Басып барып туруп, тетиги обручту алып саларың менен эле «Бүгүн, бүгүн, бүгүн менин туулган күнүм» дегенде же сенин туулган күнүң, ошондой беле ырыңыз? Ооба. «Сенин туулган күнүң» деп ырдагыча, музыкасы жок эле, өзүңүздүн үнүңүздү текшерели, ырдагыча эле айландырасыз. Обручту айландыра баштайсыз. Айландыра баштайм. Айландыра баштайсыз. Сүйлөштүкпү? Айланасыз, түз басасыз, обручту кадап туруп эле ырдагыча айландырасыз. Мындай кылып. Жок, түргө элди карап турган боюнча эле айландыра баштайсыз. Мындай кылып, а? Жок, кааласаңыз мындай кылып, эми кандай сизге көнүмүштүүрөөк болсо. Даярсыз да, э? Кичине алдыраак туруп алабыз, Нурлан. Телекөрүүчүлөрүбүз даяр болсо, Нурландын Барыңыздарды. өзгөчө күйөрмандары, толкунданбаңыздар, кол аппаратса биз кармап турабыз. Телевизорго жакыныраак чакырбайсың барысын. Чакырдым. Канча деген Нурландын күйөрмандары, азыр биз Нурланды татынакай оюн ойнотуп алабыз, андыктан жакыныраак келиңиздер. Шыбырап айтып атасызбы, атайын? Ооба. Мен да шыбырап айтып коеюн, жакыныраак келгиле. Нурлан, баары даяр. Эй, 10 жолу айланып көрөлү башында. Бир, Мындай кылып. эки, үч, кетти. Бир. Катуураак, катуураак, катуураак. Эки. Үч. Үч. Батыраак айланабыз, батыраак айланабыз. Төрт. Беш. Батыраак. Алты. Жети. Сегиз. Тогуз. Сегиз. Тогуз. Жети. Тогуз. Он, 10. Нурлан, 10. Бир, эки, үч. Көпкө турбай баштаңыз, баштаңыз, көпкө турбай. Тетиги обручка, тетиги обручка жетиңиз. Келиңиз. Кеттик, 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 кеттик. Тай, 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 тай. Кой бер, кой бериңиз, Гүлжайна, Гүлжайна, сиз кой бериңиз, кой бериңиз, кой бериңиз. Сиз кой бериңиз, кой бериңиз. Бир, эки, үч. Баса кой, баса кой, доске, баса кой. Так. Обручту алабыз. Обручту алыңыз. Обручту алабыз дагы айландырабыз. Айландырабыз. Кол чабуулар, кол чабуулар. Жок, мен ишенген жокмун. Мен ишенген жокмун, чын айтсамчы, Нурлан. Башта керемчи. Бүгүн, бүгүн, бүгүн окшошпой калды. Азыр дагы бир жолу кылабыз, болбосочу. Азыр айлантып көрөйүн анда. Айлантып көрүңүз, анан бирок сөзсүз түрдө мындай эмоция берип туруп, «Бүгүн, бүгүн, бүгүн» деген окшош туруп, анан айландырыңыз, макулбу? Кеттик. Нурлан Насип, ыр жана обруч, кеттик. Токтоп калып. Бүгүн, бүгүн, бүгүн. Эме, Нурлан, келиңиз, Нурлан, мындай кылабыз анда. Эгерде таптакыр болбой турган болсо, мүмкүн бул жагын түшүп кетсе, моюнга кылабыз мына. «Бүгүн, бүгүн, сенин туулган күнүң» деп. Келиңиз, моюнга кылабыз, моюндан түшпөйт. Мен моюнга кыла албасам керек. Кылып көргөн өзүм да. Келиңиз. Мына, мына, мына. Мына Дагы ардактуу. Нурланга, Санжар, да, Нурланга жеңилдирээк кылалы. Бул эме же мындай кылсын, мына. «Бүгүн, бүгүн, бүгүн сенин туулган күнүң». Мынакей. Операторлор учуп кетпесин. Өзүңүз байкагандай эле, Нурлан, кайсы болсо дене мүчөңүзгө обручту айландырмай сайын Гүлжана сизди кое бербейт, эми айландырып коюңуз. Кайсыл бир жериңизге болсо да ушуну айландырып бересиз. Жок, ал жер болбойт. Кетти. Жок, Нурлан. Бүгүн, бүгүн, бүгүн сенин туулган күнүң. Амандыкты тилейли, ден соолукта жүргүн. Ачылсын ар дайым жаштык өмүр гүлүң, бактың сүй. Салам, Кыргызстан! Түнкү шоу программасынын жылдыздуу коногуну Нурлан Насип ойноп берди. Кол чабуулар. Нурлан, ар бир мейманга даярдаган ушундай сонун оюндан соң кур кол кетирбейбиз. Фея соода маркасынан, биздин демөөрчүбүздөн белегибизди ыйгарып коелу. Кол чабуулар болсун. Биздин Нурланга болгон татынакай белектерди тапшырып коелу. Башкы демөөрчүбүз Фея соода маркасынан үйдөгү аялзатты кубантуучу белектер. Нурлан, бул сизге. Мүмкүнчүлүктү колдонуп, экранга, камерага карап, каалоо тилек айтып алсаңыз болот. Эркин микрофон сизге. Чоң рахмат баарыңыздарга, ушинтип көңүл буруп, мени да чакырып койгоңуздарга. Ар дайым ушул элибизге ушундай жакшы, талыкпай кызмат кылып жүрө бериңиздер демекчимин. Кыргыз элибизге болсо тынччылык каалайм, молчулук каалайм. Ушул жайдын ысык күндөрүн жакшылап өткөрүңүздөр демекчимин. Ар бир үйгө бакыт каалайм, бар болуңуздар. Нурлан Насип биздин жылдыздуу коногубуз болуп кетти. Салам, Кыргызстан! Түнкү шоу программасы уланууда. Нурлан, сизге рахмат. Кол чабуулар менен Нурланга узатабыз. чоң ыраазычылык билдиребиз. Ылайым таппай жүргөн, издеп жүргөн сүйүүңүздү быйыл жайында таап алыңыз. Чоң рахмат. Бар болуңуз. Балким, бир жакшыраак жерде издеп көрөсүз, туура эмес жерде издеп жүрүшүңүз мүмкүн. Фея алгыла, фея. Фея берем, фея. Урматтуу агайлар, урматтуу эс алуучулар, баарыңыздарга биз фея тартуулайбыз. Кол жуа турган өзүнчө. Кесилбейт, глицерини менен. Вазелини менен. Фея алгыла, фея. Фея, фея. Чебачки. Чебачки берем, чебачки. Кукуруза, кукуруза. Фея, фея. Фея. Вау, сонун экен. Алтыным десе, ушуну менен эле бүтүп калбайт да. Эң кыйыны бул майды тазалаш керек. Муну тазалаш үчүн бизге бир гана каражат жардам бере алат. Ал фея глицерин жөнүндө айтып жатат. Ал идиштерди жалтыратып, колду да жылмакай кылат. Фея глицерин көз ирмемде идиштериңизге тазалыкты тартуулайт. Апейде мен өзүмдү көрүп атам го. Фея глицеринден башка бизге бир дагы каражат жардам бере албайт дебедим беле? Тазалык үчүн бир гана фея глицерин. Ысык көлдү таң сүргөндө карасаң, уйкусунан жаңы ойгонуп жаткандай, жаратылыш сулуулугун өзүнө камырабай бүтүн ээлеп алгандай. Ысык көлдү түш мезгилде карасаң, сулуу кызга алтын сөйкө таккандай, көл бетине күн нурлары чачырап, күмүштөрүн туш тарапка чачкандай. Ысык көлдү күгүмчинде карасаң, толкундары тону көздөй шашкансыйт. Ошол жерде комуз алып бир жигит токтогулдун. Куш тарапка чачканда. Сүйүктүү замандаштар, баарыбызды чогуу жок дегендей оюбуз менен дагы Ысык Көлгө сапар алдырткан Гүлзинат Суранчиева «Салам, Кыргызстан» түнкү шоу программасынын бүгүнкү темабыздын экинчи коногу. Кол чабыңыздар менен тосуп алыңыздар. Саламатсызбы? Келиңиз. Көрүп өтүңүз. Кош келипсиз, Гүлзинат айым. Аябай ысып бүт баары эле ай деп мындай веерлер менен өзүнүн муздатканга аракет кылып жатканда Ысык Көл жөнүндө ырдап бергениңиз үчүн мен ойлойм, көпчүлүк телекөрүүчүлөргө дагы, күйөрмандарга, аталарга, апаларга аябай жаккан кесип болуп турат. Сизге рахмат айтабыз. А биз азыр Гүлжан экөөбүз, сен ырдап атсаң, сөздөрү ушундай кереметтүү сөздөр бар экен. Жанагы алтын түш убакта караса, кызга алтын сөйкө таккандай дегенде, экөөбүз ушундай элестетип, Гүлжан экөөбүз көл жээкте жүрүп, бизге алтын тагып аткандай, тим эле керемет жыр кылып алып турбуз да. Карап турсак, тим эле жай десе эле жай эле алыпсыздар. Бир чогулуңуздар, конок келди үйгө. Бул чыгарманын композитор Камчыбек Букалаев обонун жазган. Сөзүн? Өзү дагы көлдүн кулуну, ал эми сөзүн болсо Нарынбек Акунбаев жазган. Ырдаган сизсиз, э? Көптөн бери ырдап жүрөсүзбү? Үнү меники да. Фонограмма эмес, э? Сөзү оон алардыкы, үнү меники. Үнү меники, өзүм текшердим деп коебуз. Ооба. Жай демекчи, мынакей биздин жайда баардыгыбыз эле эмне оюбуздун баары эле отпуск алыш керек, көлгө барыш керек депчи. Мен ойлойм, сиз өзүңүз көлдүн ак кусу болгондон кийин ушу көлдүктөр көлгө көп түшпөйт, эмнеге? Негизи мен ушул нерсеге мен өзүм деле таң калам, сиз эле эмес да. Мен өзүм көлдүкмүн, бирок көп жылдан бери Бишкекте жашапканга байланыштуу мен жылда ушу сен өзүң айткандай отпусканы күтүп, жанталашып, акчасын төлөп барып көлөккө түшөм да. Ал эми ошо менин туугандарым ичинен же болбосо менин апам деле кээде жүрүңүз көлгө түшүп келем десе, койчу ай, 3 жылдан бери түшүп элекмин, түшпөйм ай деп коет. Эмнеге ушу, эмне себеп? Мен ойлойм, эми мындайча айтканда көлдүн өзүнүн бир касиети бар да, ошол мындайча орусча айтканда көзү тоюп, анан морской воздух менен дайыма дем алып, ошол жердин кандай кереметтүү, кандай табигаттуу сулуулугунан тоюп калышып эле, анан көлдү көрүп эле тоюп түшпөй жүрө беришет. Ошондуктан түшпөй жүрөт деп ойлойсуз, э? Ошондой деп ойлойм. Мынакей бүгүн биздин темабыз жай мезгилине байланыштуу болгондуктан, сиз өзүңүз көлдүн кызы болгондуктан, ушул убакка чейин жай ортолоп калды, көлгө барып, эс алып, жайды кандай өткөрүп атасыз? Жайды мен дагы ушу жылда жайында отпускага чыгам, мен дагы жумуштарыман, ошондуктан жайды көбүнчө эс алуунун үстүндө өткөргөнгө умтулам да. Үй бүлөм менен көлгө барып келдим, андан тышкары Семеновское ущельеге барып келдим, тоого чыгып ат миндим, деги кылбаган иштин баарын кылып жүрөм да. Эмне күйгөн жоксуз? Көлгө барганда мындай шоколадный болуп келишет го. Негизи мен түнү келе бериптир. Жок, негизи мен көлгө барганда эч качан ачык күндүн астында эч качан жатпайм. Эмнеге? Анын мындайча айтканда айымдарга деги эле айымдарга эле эмес, эркектерге деле негизи загардын эмеси көп, жаман терс жактары көп да, ошондуктан өзүмдү сактайм. Жок, мындай дейт го, көлөкөгө эле жатам. Гүлзинат айым, мындай го, бизде колдо бар алтын баркы жок деп, мынакей биздин Ысык Көлдө канча деген башка чет мамлекеттен келип эс алып, атайын загар алып кетишет да. Анан кийин жанагындай солярий деп, ал деген искусственный жактан алган, бул ошол жаман зыян да. А биздики деген кышында оорубайт деп ушундай атайын загар алышат го. Эмнеге сиз болбойт деп атасыз? Жок, ал мен ойлойм, көлдүн негизи Ысык Көл деп бекеринен аталбайт болуш керек деп ойлойм да. Анткени негизи көлдүн суусу дары да, эң биринчи ошол болуш керек деп ойлойм да. Күндөн башка жерден, Бишкектен деле жатып алып загар ала берсең болот. Ал эми чечинип алып жакшы бир жерге загар ала берсең болот. Эч кимге көрүнбөгөн жерге чечинип жатып алып, э? Ооба, загар ала берсең болот. Ал эми көлдүн, сизге дагы мындай көлөкө эле керек экен, көлөкө көп эле. Көлдүн кумуна жатып, анан ошондой эле көлдүн суусуна түшкөн. Жок, сиз көлөкөгө да атпайсызбы? Мен көлөкөгө жатам көлгө барганда. Анткени мен негизи өзүмдү мындай мулатка кылып элестете албайм. Бизге өзүңүздүн үй бүлөңүз жөнүндө да бир кичине маалымат бере кетсеңиз. Менин өзүмдүн көкүрөк күчүгүм, жалгыз эле кызым бар. Аты Рузана, 11 жашта. Жалгыз деп айтпаңыз. Азырынча жалгыз. Кудай буюрса келечекте көп балалуу эне болгум келет. 11 жашта. Кудай ошол эмемди кут кылсын, оюмду. Омин. Буюрса барыңардын омиңер, эмеңер тийип. Биз эртең эле жүрүп эле, Гүлзина төрөптүр, жүрүп барып келели деп эле. Ооба, ошентип жөнөп калсаңар гана дебейм. Анан ошол жолдошум бар. Бир тууганын канчанчысысыз? Өзүм төрт бир тууганмын, төрт бир туугандын үчүнчүсүмүн. Үч кыз, жалгыз эркек, ошондой. Анан жеке жашоого кирдик. Эми үйдүн ичинде дагы бир суроолорду берсек да, биздин телекөрүүчүлөргө аябай эле кызык болуш керек. Артисттердин мындай канча көйнөгүңүз, канча туфлиңиз бар? Чынын айтканда, азыр ушундай 2-3 жыл мурун жанагы биздин силердин кесиптешиңер Нурзат Токтосунова ошол ырчылардын көйнөгүн саткан бир дүкөн ачып, көп көйнөгүм да ошол жерден сатылып кеткен да, кудайга шүгүр. Андан бери деле, 2-3 жылдан бери, чынын айтсам, менин кийимим батпай койду да. Чынын айткандачы, менин көйнөктөрүм, менин туфлилерим. Азыр мына жайында сезонный распродажа кылайын деп турам. Гүлзинат, айтсаңыз, мынакей, могу эжелүү кызга эски тон деп коет го. Мисалы, сизди жакшы көргөн сиздин күйөрмандарыңыз келип, сиздин бир жакшынакай көйнөгүңүздү же туфлиңизди мага белек катары бериңизчи десе, ошентип берет белеңиз? Эми көйнөктөрүм, эгерде атайын мага ушинтип бирөө келип эметсе, эми бир көйнөгүмдү бермекмин да андан. Экинчиси келип калса? Ушул учурдан пайдаланып, урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей, Гүлзинаттын, эгерде чын эле күйөрмандар болсоңуздар, адресин, телефонун жазып алгыла: 0555 405 55 52. Азыр айтып өтө коркуп кеттиңиз окшойт, э. Ал эми жай дегенде эле көбүнчө эле эмнегедир баары эс алуу, отпуск деп атпайбы. Сиз ырчы айымы катары, чыгармачылык инсан катары, сиз үчүн мындай бир жайдын дагы чыгармачылык жашооңузда кандай пайдасы бар? Иштей аласызбы же ысыкта иштей албай эле эс алып отуруп каласызбы? Жок, мен жылда жайында, ушу жайында же болбосо күзүндө бир клип тартырып калганга аракеттенем. Анткени ушул жай мезгилинде ошол эле Ысык Көлдөн тартсаң болот, ошол эле негизи көп жерлер кооз болуп, көркүнө чыгып калат да. Ошондуктан аракет кылам. Азыр дагы жайында бекер жатпай эки жаңы чыгарма жаздырдым. Эми азыр, кудай буюрса, каражат жагынан жакшы болуп калса, ошолорго дагы клип тартырганга аракет кылам. Көлдүн айымы экенсиз. Көлдө бизнесиңиз барбы, я? Көлдө жок бизнесим. А каякта бизнесиңиз бар? Бишкекте эле. Бишкекте эле. Мынакей, сиз, биз баардык кыргыз эли жакшы эле билет. Ошондо көп дагы биздин алыста жүргөн туугандар сизге аябай колдоп, Россияда көбүнчө колдошкон. Сиз конкурска барып, кыргыздын атын чыгарып, желегин бийик көтөрүп келгенде, ошол маалда сиз, мынакей, көп эле чет мамлекеттерге барып эле жүрөсүз, угуп эле жүрөбүз. Биздин Ысык Көл менен, мынакей, деңиз, океан, баардыгын көрүп чыккансыз да, э. Ооба. Ушу көлгө теңесек болобу? Биздин деңиз, океандын мындай тазалыгы же болбосо сууга түшкөнү, кайсынысы артык: көлбү, деңизби же океанбы? Мен деңизге да түшүп көрдүм, океанга да түшүп көрдүм, бирок Ванна үчөө, төртөөнү. Бирок ушу көлгө түшүп көрө элекмин деп коюп. Жок, үчөөнүн айырмасы, менин оюмча, ошо суунун эмесинде болот окшойт деп ойлоп калдым да, жылуулугунда. Мисалы, Ысык Көлдө мен кандай ысыкта, жөн эле 40 градус дегенде, жөн эле пляжда кайнап калган күнү дагы Ысык Көлгө кирсең, суу муздак да, өзүңө келе түшөсүң да, мындай сергий түшөсүң да. А мисалы, деңизге түшүп көрдүм, океанга түшүп, аякта суу жыпжылуу, ваннага түшкөндөй эле ошондой болду да. Ошонусу жаккан жок, чынын айтсамчы. Ванна менен душтун эмне айырмасы бар? Жай келгенде отпуск алам деп атасыз. Элдер 10 күн, 15 күн отпуск алат экенсиз, жайдын баарын отпуск кылып саласызбы? Жок, мен жайында Кантип бөлөсүз убактыңыздарды? Июнь айында, июньдун аягында чыгам, 24-июнда жылда. Анан бир 26-августка чейин отпускка, 2 айга чыгам. 2 айга. Ооба. Эгерде мындай секрет болбосо, каякта иштейсиз? Мен, секрет деле эмес, баардыгы эле билет, көп эле студияларда мугалим болуп иштейм вокалдан жана ошондой эле окуу, музыкалык окуу жайларда фортепианодон жана вокалдан мугалим болуп. А сиздин жолдошуңуз дагы өзүңүздүн тармагыңызда иштейби же башка жакта иштейби? Жок, менин жолдошум милициянын капитаны. О, анда Милициянын ошо ырды ырдабайсызбы? Мактанып койгон капитанбы. Капитаны, так что биле албайм. Кең далылуу азамат, мен аны ырдап жүрөм. Ооба да. Көлгө барып эс алабыз, жайында отпуск алам деп, ушул Кыргызстандан дагы чет жака чыгып, кайсыл жактарга эс алып келгиңиз келет жайында көбүнчө? Быйыл көлдө эле эс алам, буюрса. Быйыл көлдө эс аласыз, э? Көлдүн кайсы жерине барасыз? Чолпон Атага барып. Чолпон Атага. Мынакей, жай айында, Чолпон Атага жай барам, өзүм айларында. төрөлгөн Караколго барам, тууган тушкандарымдын үйүнө барып, баары менен кой жеп. Кой жеп, сүйлөшүп, кичине жайында эс алып келем. А сиз анда татынакай, апапакай жүзүңүздү ушул боюнча ар дайым ушу көлөкөдө гана жүрө бересизби, эч күнгө чыкпайсызбы? Жок, күнгө Мына чыгам. машина айдап келатканда эле күн тиет го, эмне Мисалы, карайбайсыз? мына бүгүн силердин передачага келатканда эле машинеден күнгө, машинеден Күйүп. чыгып, бияка жеткенче жөн эле чуркап келдим. Гүлзина атайым, анда болсо көптөгөн телекөрүүчүлөргө бир жакшы өзүңүздүн кеңешиңизди айтып койбойсузбу? Жайында мындай тердебеш үчүн, кыздар мындай боенуп алганда туштар агып, кремдер акып кетпеш үчүн эмне кылыш керек? Азыр деген кыздарга эгерде макияжды кандай сакташ керек ысыкта? Ооба. Азыр абдан сонун косметологияда абдан сонун фиксаторлор бар. Эгерде ошол бетиңди макияж кылгандан кийин ошол фиксаторду эметип койсоң, эч кандай күн ысыкпы, суукпу, таасир бербейт. Катып калат, э? Катып калат. Кана, сиздикин Ооба. көрсө болобу? Сиз катырып алдыңыз беле? Ооба да. Ой. Азыр урса, так тактайбы? Жок, макияжды сактайт да, мындай түшүп калбасын, мындай агып кетпесин күн ысыктан депчи, макияжга. Кандай түшүнбөйсүңөр, айда урушуп кетпейсиң. Ушу да. А бул жашоодо урушчаксыңарбы? Ну, кандай десем, Мен сизге, мен өзүмдүн ситуацияга байланыштуу, мүнөздөмөмү берип обстоятельствого кетейинби? байланыштуу. Эгерде жиниме тийсе, урушуп деле коем. Мындай сырттан караган адамга аябай жайдары, ак көңүл, мындай ушундай сезилесиз, бирок ошондой да жиниңизге тийген адам кадемин катыра тургандайсыз, э? Ооба, катырып коем керек болсо. А мындай элдерге да кызык болуш керек. Менин башымдан деле өткөн да. Мен просто биякта эми алып барчу болуп атпаймынбы. Сиздин башыңызда өткөндө, могу гастролдоп жүрүп урушкан эмеңиз болду беле? Кишилер мененби? Мындай мушташкан. Жок. Болгон эмеспи? Кудайга шүгүр, андай болгон эмес. Негизи мен мындай, кандай десем, урушканга деле урушчу кишини тандап урушуш керек болуш керек деп ойлойм да, кандай десем. Весовой категорияга байланыштуубу? Баары менен ажылдашып, баркыңды кетирип зачем? Биздин эме Клара Алибекова Жөн эле деген дагы ырчы айымыбыз бар эмеспи? Мен дагы ошо бир суроодон берип калдым жөн эле өзүбүздүн. «Клара, сен ушунчалык назиксиң, жай сүйлөйсүң, анан урушканды билесиңби, мындай мушташканды билесиңби?» — десе, «Жиниме тийсе, аймап аймап алам» дейт. Сиз да ошентесизби? Кудай сактасын, бирок мен чын айтсам, акыркы жолу мектепте окуп жүргөндө аймап аймап алгам, андан бери. Мектепте жүргөндө ушул мындай моңкунду кандыргыч аймап аймап алган окшойсуз. Ошондон бери аймап эле коюңуз, аймаган негизи начар. Кудайга шүгүр, ушундай эле болсун. Келиңиз, күйөрмандарыбызга карап туруп жооп берип кетсеңиз, Кыргызстан бул сиз үчүн эмне? Кыргызстан бул менин сүйүктүү мекеним. Болду. Болду. Ооба, ушул сөзгө баардыгы камтылган. Ал эми селфи деген сөзгө аябай көп нерсе дагы камтылган. Мынчалык нерсе эмес болсо дагы, сүрөткө түшөлү. Биздин кадырлуу жылдыздуу меймандарыбыз менен салтыбызга айлангандай сүрөткө түшүп, андан соң Facebook, Instagram, Одноклассники сыяктуу социалдык тармактарга, биздин баракчаларыбызга сүрөтүбүздү чыгарабыз. Ошол тарапка Гүлзинат айымга сурооңуздар бар болсо, бизге сурооңуздар, каалоо тилектериңиздер бар болсо, жайгаштырсаңыз, биз сөзсүз түрдө окуп жана жообубузду бергенге аракет кылабыз. Даяр болсоңуз, сүрөткө түшөлү. Мейли. Туруп түшпөйлүбү? Мейли. Батабызбы? Батабыз. Баардык жакта эле отуруп түшүп калып атабыз. Так, мынакей, и бир, эки, үч. Эң сонун болду. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, эң алгач бир кол чаап койсоңуздар. Телекөрүүчүлөр дагы, күйөрмандар дагы, баарыбызга эле белгилүү жылдыздуу конокторубуз. Мындай маектен соң оюн катыштырылат, оюн уюштурулат. Ушул оюндун шартын сизди сахнада түшүндүрүп өтөлү. Гүлзинат Суранчиева «Салам, Кыргызстан» түнкү шоу программасында азыр ойномокчубуз. Мак ойнойсуз. Жүрүңүз анда. 48 градус ысыды, баары элдин баары көлдү ойлоп жаткан кези. Негизи эле Ысык көл дегенде бир жолу барабы, эки жолу барабы, үч жолу барган болобу, деги эле Ысык көлдү көргөн адам биринчи эле ойго ассоциация менен келген нерсе бул жанагы көл жээкте жүргөн мырзалар, жайымдар: «Чебачки, берем горячий кукуруза», туурабы? Азыр сизди биз мындай таланттуу ырчы катары тааныйбыз, таланттуу педагог, вокалист катары тааныйбыз. Азыр таланттуу сатуучу катары сизди текшергибиз келип турат. Элестетиңиз, бул тарап көл жээк, Гүлжайна айым экөөбүз эс алып турабыз. Сиз ары бери Көлдүн жээгинде ары бери сатуучу. басып туруп, бир эле чебачки эмес, колуңузга эмне буюм тийсе, ошонун атын айтып алып, ошондой эле чебачки деп айтылган акцент менен, ошондой эле сөз менен, ошондой эле подача менен сүйлөй бересиз. Түшүнүктүү болду окшойт, э? Эң алгач колуңузда эчтеке жок, бир балык кармагандай чебачки деп өтүп койсоңуз, биз байкап көрөлү. Эгерде ишенбесек, кайра кайра кыйнай беребиз. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, «Салам, Кыргызстан» түнкү шоу программасынын мыкты сатуучусу Гүлзинат Суранчиева, Ысык көлдөбүз, баштадык. Чебачки берем, чебачки, чебачки. Жакшы, жакшы, жакшы. Эми бул тараптан баштайсыз. Бул жакты карап туруңуз, столдун үстүндө эмне экенин көрбөйсүз. Дароо эле. Бияка да айттым, тияка да айтпадымбы? Мынтип эле баштай бериңиз. Келиңиз, эми сиз бул буюмду сатыңыз. Ошондой эле сөз менен. Мишку берем, мягкую мишку берем, мишку берем. Кыргызча айтыңыз, кыргызча айтыңыз, кыргыздар түшүнбөй калып атышат. Мамалакты алгыла. Ошентип эле жүрө бересиз, мамалакты алгыла. Мамалакты алгыла, сонун мамалак алгыла, алгыла. Бизге сатпайсызбы? Бизге деп өткөрүңүз да. Чоң кыз, мамалак алыңыз, карагылачы, кандай Канчадан? сонун мамалак. 5 сом. 5 сом. Эмне үчүн биз бул мамалакты алышыбыз керек? Сиз мына жаныңыздагы жакшынакай кызга подарок кылып бериңиз. 5 эле сом экен, калтырып койчу. Эмне, жалко, что ли? Мейли, мейли, 5 сом болсо алайын. Бир аздан кийин балким буну сатып көрүңүз. Кандай дейт экенсиз? Күндү тоспогон, бирок очки. Очки алгыла, очки алгыла. Көрдүңүздөр, Очки туугандар. алгыла, карагылачы, кандай Гүлзат сонун айымды очки карасаң эле алгыла. мындай көлдөн Очки экени билинип турат. алгыла. Чыныгы көлдүн айымы. Очки Линзасы алгыла. жок очкини сатып ийген атат. Ошондой эле келиңиз, эми талантыңызды байкап көрөлү. Жөнөкөй жаңгак сатып көрүңүзчү. Неудобно экен ушундай бирден саткан дебейм. Бирден саткан неудобно болсо, анда сизге оптом берели. Келиңиз, бир колуңузда кисточка, бир колуңузда винил диск, анан жаңгак. Канчалык деңгээлде таланттуу сатуучу экенин чогуу текшеребиз. Кеттик. Диск алгыла, жакшы музыка угасыңар, жакшы эс аласыңар, алгыла, алгыла, кисточка да бар, жаңгак да бар. Кечиресиз, чоң кыз, тиги балык сатып аткандарго мейли, балыкты алышыптыр. Сиз бунун баарын каяктан алып, эмне кылып сатып атасыз? Эмне, сата берем да, свободный рынок биякта, эмне, балык эле сатыш А керек. бул деген кереги жок буюм болуп атпайбы? Эмне? Кереги жок эле буюм Сизге экен. кереги жок болсо, башкаларга керек. Мага деле кереги жок бунун. Сага Сизге кереги жок керекпи? болсо, башкаларга керек. Эмне, музыканын сүйүүчүлөрүнө керек. Азаматсыз канчалар. Себеби кандай болгондо да өзүнүн буюмдарын сатып бүтүш керек экен. Келиңиз анда, могу жерде ручка экен, бул жөн эле эшиктин ручкасы. Келиңиз, могу Жана тройник. Буларды эмне деген сөздөр менен сатасыз? Кайсы ручканы жулуп келдиңер, ыя? Менин офисимдин ручкасы. Эми көлдө тройник зачем? Тройник алгыла, соткаңарды зарядка кыласыңар, тройник алгыла. А ручканы эмне Тройник кылабыз? алгыла, ручка эшиңерге тага аласыңар, алгыла. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр байкагандай эле, таланттуу вокалист, таланттуу ырчы жана өзгөчө таланттуу сатуучу Сатуучу болуп. дагы экен Гүлзинат Суранчиева. Рахмат. Алтындай убактыңызды бөлүп келип бердиңиз, сизге даярдаган белегибизди ыйгарып коелу. Кол чабуулар. Азаматсыз, сиз бир эле чыгармачылыкта эмес, сатуучу жаатында дагы аябай жакшы өнөрүңүз бар экен. Эгерде бизнесте болсоңуз, бат эле товарларыңыздын баарын сатып коюштай экенсиз. Куттуу үйдөн куру чыкпайт деп коет. Биз сизге арналган татынакай белектерибизди кабыл алып коюңуз. Чоң рахмат. Үйгө Үйгө барып генеральный уборка жасайт окшойм. Кудай буюрса. Анда эмесе сизге эркин микрофон. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу достор, баардыгыңыздарга жакшы эс алуу каалайм жана ошондой эле дайыма жарык маанай каалайм. Бар болуңуздар. Жылдыздуу коногубуз Гүлзинат Суранчиева болуп өттү. Жайыңыз жакшы эле улансын, үйдөгүлөргө салам айтыңыз, келип туруңуз. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, кол чабыңыздар менен узатып алабыз. Чоң рахмат. Гүлжайна. Депчи. Байкуш Нурланды таарынтып алган жоксузбу экөөбүз? Эмне таарынат? Сен тишине тийишпейдиң го тиги. Эми анын тиши, ошо тиши көрүнүп туруп, элдин баары эле көрүп атпайбы. Жок, көрүп атканы менен байкуш эми жаман болуп кетти го эми. А сен өзүң айттың эле го, аныкын зубочистканын кереги жок, вилка менен тазалайт деп. Жок, аны сенден кийин артын кооздоп А сен кетпедимби? мурда айтып койгонсуң, мен деген уккан нерсемди айта калам го любой жерде. Сен качан айта аласың? Анан эмне кыласың, Нурланго мейли, жанагы Гүлзинаттын неме сатканын карасаң. Эй, Желмоңуздар сатат экен, э? Ырчы. Карасаң, дискти албасаңар албагыла, башкалар алат. Брак дискти ким алмак эле, э? Эй, айтмакчы. Биз эми бияктан да, биз дагы биринчи сезон бүтүп, эми көлгө кетет эмеспизби? Көлгө кетип атпайлыкпы? Ооба, көлгө барып биз дагы эмне эс саталы алып. экөөбүз? Сатира саталыбы? Күлкү деппи? Күлкү берем, күлкү, ысык, горячий күлкү деп. Жок, сен монтипчи, боенбой туруп, жоолук салынып туруп, жакшынакай очки кийип туруп эле кукуруза сатсаң, сени эч ким тааныбайт. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, бир нерсенин өзүнүн чеги бар. Эс алуу деп эле күндүн алдында көп жатып карайып кетпеңиздер. Эс алууңуздар мыкты улансын. Туура айтасың, Санжар. Биз жалпы кыргызстандыктарга жана ошондой эле конокторго суранып кетет элек, тазалыкты сактаңыздар. Берметте болгон биздин Ысык көлүбүздө дагы көп жылдары эс алуу өткөзөлү деп, таза сактап жүрүңүздөр. Эс алууңуздар ден соолукка пайда алып келсин. Жалпыңыздарга жакшы, маанай, жагымдуу эс алуу каалайбыз. Биз сиздер менен эч качан коштошпойбуз. Кайра кийинки жумада жолукканга чейин саламатта туруңуздар. Бүгүнкү кечебиздин алып баруучулары Назира Жетигенова, Гүлжайна Атаканова. Жана ошондой эле биздин татынакай жигитибиз, таланттуу жигитибиз Санжар Мыкыев болмокчу. Бир жумадан кийин көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Салам, Кыргызстан!